Катардын эмири Шейх Тамим бин Хамад аль-Тани бүгүн биринчи жолу мамлекеттик сапар менен Кыргызстанга келди. Эл аралык Манас аэропортунда жогорку даражалуу конокту президент Садыр Жапаров тосуп алды. Флагштокторго эки өлкөнүн желектери илинип, килем төшөлүп, ардактуу кароол тизилди. Аэропортто көчмөн элдин өзгөчөлүгүн көрсөткөн ички жасалгалар менен боз үй шекилинде инсталляция орнотулду. Улуттук кийимчен эркектер бүркүтчү жана таяганчынын катышуусунда салттуу маданияттын элементтерин көрсөтүштү. Бул маалда ансамбльдин артисттери Кыргызстандын улуттук бийлерин аткарып турушту. Катардын эмирин аэровокзалдын имаратынын алдында аттар менен 10 чавандес жигиттер жана алптар баатырлары тосуп алышты. Садыр Жапаров жана Шейх Тамим бин Хамад аль-Тани кыргыз артисттеринин элдик жана фольклордук этнографиялык жамааттардын катышуусундагы концерттик программаны көрүштү. Катардын эмири улуттук маданиятка, кыргыз боз үйүнүн жасалгасына, таза кандуу кыргыз тайганынын өзгөчөлүктөрүнө болгон кызыгуусун жашырган жок. Мамлекеттик сапарынын алкагында өлкө лидерлери эртең 7 июнда тар жана кеңейтилген форматтарда эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, өз ара кызыкчылык туудурган маселелердин кеңири чөйрөсүн, эки тараптуу кызматташтыкты мындан ары тереңдетүүнүн келечегин талкуулашат. Бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлушу күтүлүүдө.